Ассалому алейкум, Машина Кейдж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Hyundai Porter 1 сатылууда. 2002 дедің, э? 2002-жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 болот, а буларкы 2.5 дизель, коробка механика. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз адаттагыдай эле. Абалы нарашка жок экен, э? Же барбы? Жок. Аккумулятор жаңы коюлуптур. Салонун көрсөтөйүн. Мына кожасы, айтмакчы, аябай жакшы, заводской. Жыртык жаракка мындай айрылып калган жерлери жок. Бүтүн айдоочу тарапта жабыркайт. Бул эмнени билдирет? Эми бул унаанын мындай кыйналбай жакшы эксплуатация кылганын бир жолу, бир белгиси болот. Спальные бар, кондиционер, торпедалар дагы мынакей тешиги жок, баягы жаракасы жок. Центр замок пульту менен. Чуркаганы 216 574 километрди көрсөтүп атат одометринде. Мына унаанын кыскача көрүнүш абалын көрсөткөн аракет жасадык сиздерге. Эми баасын айталы. Канча? Баасы 850 000 деп атат. 850 000 сом. Кайсыл жакта болот бул? Ушу Ошто эле. Ош шаарында эле, э? Бөлүп төлөө алмашуу жолдору барбы? Бир гана акчага сатылат. Кошумча айта турган сөздөр барбы? Бар, машина өзүбүз алып келгенбиз Кореядан. Бир кол айдалган, кира кылган эмес. Ушундай абалда келген Кореядан. Ушу боюнча сакталып турду мына. Эзилип иштелген эмес, талаага кирген эмес машина. А ошол алып келгенден бери бир эле кол өзүңөр Бир эле өзүм айдаганмын. Краска болгон эмес. Мына асты эле өзүм баллончик менен кызыл ба фирманыкын жабып койгон эле ак менен краска кылып койдум. А так машина родной. Кореядан келген боюнча. Жакшы. Канча болду келгенине ошондо? 4 жыл болду. 4 жыл. Мотор, сатор ремонт болгон эмес. Анда документ жагынан сурабай эле болуп, 4 жылдан бери өзү айдап жүрсө, өзү Кореядан алып келдирсе, документтери так болот. Дагы башка сөздөр болду, э? Биздин канал аркылуу дагы ушундай көрүүчүлөрүбүз бар болсо, сата турган, сиздер дагы ушинтип жарыялап сатсаңыздар болот. Биздин каналдын байланыш номерин айта кетемин. Ага чейин ээсинин байланыш номерин айтып болуп Портердин. Канча? 555. 555. 38. 38. 40. 40. 88. Мол тура эле экен да, бу айнектеги. 555 менен, э? Бул жакта бир беш жетпей калган экен. Ушундай номерге чаласыздар. WhatsApp барбы? Бар, WhatsApp. WhatsApp бар экен. Жакшы. Биздин каналдын WhatsApp номери болсо 701 118 118. Өзүңүздөр унааны фотого жана видеого тартып жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып берген дагы даярбыз. Ошко келгенге алыс болсоңуздар, мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, ушундай жолдору дагы бар. Видеобузга лайк басыңыздар, анда көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.